Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин 4-чү чакырылышынын төрагасы, биздин 7-чи чакырылыштын депутаты Мадумаров Адахан Кимсанбаевич берилет. Саламатсыздар, урматтуу аксакалдар, урматтуу кесиптештер. Бүгүн чыгып сүйлөө мындай бир программада жок эле. Анан азыр эми кийинки чакырылыштардагы Жогорку Кеңештин төрагаларынын атынан деп сунуш кылгандан кийин айтуу керек, ыраазычылык билдирем. Болгондо да могул жерде чыныгы легенда кишилер отурат. Бұл азыр Медет Шеримкулович айтып кеткен нерсе, бұл өзүнчө бир чоң биздин 32 жылдык тарыхтын ичиндеги аябай чоң бир барак. Апаз Жумалович айтып өттү, Виталий Мамытович айтып өттү. Мен ушул кишилер айтып аткан окуялардын бүтүндөй баарында ушул залда отурган киши катары айтайын. Кээде жаман көрүнөм. Бизди окута бересизби, бизге айта бересизби, дей бересизби, унчукпаңыз дегендей кылып. Мен ушу кишилердин сабагын алып, ушу кишилердин сабагын силерге жеткирип коюу максатында гана айтам. Себеби ушу кишилер менин мугалимдерим. Ушу кишилер менин устаттарым. Ушу кишилер менен чогуу иштеген Жогорку Кеңештеги менин өткөн өмүрүм, өкмөттө иштейбизби, администрацияда иштедикпи, Жогорку Кеңеште иштедикпи, бул эбегейсиз чоң академия. Медет Шеримкулович айткандай, Жогорку Кеңештин академиясы деп койсок болот ушул нерсени. Себеп ушул залда ошол маселелер каралганда не деген кыргыздын залкарлары отурчу эле. Не деген керемет инсандар болчу эле. Ар тараптын мыктылардын мыктылары отурчу эле. Кыргыз касиетинен айт десеңиз, Эстебес Турсуналиевди тургуза коет элеңиз, туурабы, Медет Шеримкулович? Кыргыз маданият адабиятын айт десе, Камбаралы Бобуловду тургуза коет элеңиз. Юридикалык бир маселе болуп калган болсо, Чолпон Турсуна жооп берип койсоңуз деп коет элеңиз. Мен ошондой залкар, ошондой керемет инсандардын арасында болуп, андан кийин бир заматта заман өзгөрүп, башка бир топтун арасына кирип калганда өзүмдү жоготуп койгондой сезгенмин. Жалгыз мен эмес, менимче кыргыз мамлекети, кыргыз эли ошондой чоң жоготууга учурады. Себеп базар экономикасы аралашып кетти. Мына ошол залкарлардын баары сыртта калып калды. Мына Виталий Мамытовичтин бир окуясы эсиме түшөт. Биз экөөбүз биринчи чакырылышта чогуу депутат болуп келдик. Ноокат районунан келгендер билсе керек, бирок азыр ал жомок Виталий Мамытович. Ушу кишини аябай жакшы көргөн, ушу кишиге аябай ыраазы болгон, ушу киши депутат болсо экен деп бир азамат жакшы ниет, жакшы ниети менен бир кичине белек алып бара коюп үйгө таштап коюптур да, белек алып барып. Ушул белекти колдонуп депутаттыкка барыңыз дегенде, ушу кишинин айткан сөзү бүгүнкү күнгө чейин легенда. Легендалар биздин арабызда жүрөт, бирок ушуларды биз азыр байкабай калдык дагы, тааныбай калдык, легенда башка жака өтүп кетти да. Мына ушу кишинин айтканы, эгерде мен ушул белекти таратып депутат болуп, бизди сатып алып кетти дегенден көрө мен кеттим Бишкекке, кайрадан өзүмдүн жумушумду кылам, мен депутат болуп барбайм деп баш тарткансыз, туурабы, Виталий Мамытович? Мына эрдик. Мына чыныгы баатырдык. Мына ушу киши мен кантип бирөөдөн барып суранып, мен депутаттык мандат мени колдоп койчу деп кантип суранам деген, бул азыркы заманда айтсаң бул жомок да. Мына баалуулуктар кайсы тарапка кетип калды. Биз Алмамбет Мурат Ибраимович менен
Бу киши эл өкүлдөр жыйынында, мен мыйзам чыгаруу жыйынында бир учурда биринчи чакырылышка талапкер болуп калдык. Бир гана жолу жолуктук, Мырзакеде жолугуп калдык. Себеп мен бир айлампадан кийин кечигип келдим. Сыртта жүрчүмүн. Ошондон экөөбүз учурашып, бирок ага чейин де билчүбүз. Мына менчиктештирүү саясаты жүрүп атканда бир чоң мындай бир жигиттик сапатын жасаган, ал жигиттер өздөрү билишет. Ушул менчиктештирүүнүн көптөгөн бир мамлекеттин формасында сактап калууга Апаз Жумагуловдун биринчи орун басары катарында чоң бир эрдик жасаган. Мына ошол эрдик бүгүнкү күнгө чейин сырттан келген коноктордун бүтүндөй көкүрөк кагып көрсөтөр, көз кубантар, улуттук кадыр баркыбыз катарында көрсөтүп жүргөн бир жерибиз бар. Мына ошол жердин ошондой жер болуп калышына түздөн түз ушу кишинин тиешеси бар. Медет Шеримкуловду мен кече жакында эле отурганда айттым эле, Миталов Маматович экөөнүн ортосунда отуруп, эки баатырдын ортосунда отуруп калтырмын деп. Мына Михаил Иосифович Кротов, я о нем буду говорить отдельно. Я безумно рад, что именно в таком торжестве принимает участие Михаил Иосифович. Он в этом зале не раз принимал участие в исторических событиях. Безусловно, без преувеличения, в исторических событиях, безусловно, был свидетелем, и не только свидетелем, наверное, одним из генераторов вот этих идей. И очень правильно и верно, справедливо подметил уважаемый нами Медет Шеримкулович. Вот эта фотография сегодня в Таврическом дворце до сих пор, как история возникновения, появления Межпарламентской ассамблеи Содружества независимых государств до сих пор висит. К сожалению, у нас в Кыргызстане нет таких музеев. Biz geçekibizdi bilbeybiz. Алар илип койгон. Кыдыратып, мен мына Жусуп мырзага көрсөттүм өткөндө Питерге барганда. Кыргыз парламентинин кадыры эбегейсиз жогорку деңгээлде болгон, бүгүнкүдөй болгон эмес деп. Биздин парламент менен Казак парламенти, Өзбек парламенти, Белорус, Армян, Грузин парламенттеринин баары. Мына Медет Шеримкулович башында турган кишилерге вертолет жиберип, Карабахка ошо кишилер вертолет менен учуп барган. Ким барган? Кыргыз жогорку кеңешинин депутаттары барган. Эмне үчүн? Biz ушуларга гана ишенебиз, ушулардын айтканына моюн сунабыз деп, муну Бишкек декларациясы менен жаңылбасам 5-май, 3-май эле, Медет Шеримкулович. 5-май, Мына ошо 5-майдагы болгон окуя. Муну ошол Кыргыз декларациясы менен кече 2 жылга чейин бир да ок атылбай, Армян-Азербайжан согушу токтоп турганын күчү Бишкек декларациясында турат. Ушул жерде кол коюлган. Ушул делегацияны атайын самолет жалдап, атайын вертолет менен учуп барышып, эки элдин ортосуна түшкөн ушул биздин депутаттар. Бүгүн өзүбүздүн мамлекеттеги болгон жерге бара албай атабыз биз депутаттар. Эки дүйнөлүк өлкөнүн ортосуна Кыргыз парламенти барып түшкөн вертолет менен. Бул да тарых. Булар боюнча дагы биздин кабарыбыз жок. Булар боюнча дагы айтпайбыз. Бирдеме болсо эле биринчи жолу самолет учту, биринчи жолу асфальт төшөлүп атат. Жок. Буга чейин улуу дүйнөлүк иштер болуп келген. Эгер биз билбесек, демек ал нерсе болбоду деген нерсе эмес да. Михаил Иосифович долгие годы возглавлял именно секретариат Межпарламентской ассамблеи. То, что до сих пор у нас, помимо исполнительной ветви власти, в межгосударственных отношениях, именно в межпарламентских отношениях сохранилась та добрая, традиционная, родственная отношение со всеми государствами, это, безусловно, заслуга его генерального секретаря, первого генерального секретаря, именно Михаила Иосифовича Кротова. И вот сзади сидит супруга, поприветствуем. Супруга, великолепная женщина, великолепная художница, она пропагандирует кыргызские земли там, в Петербурге. Ее творение, как описывает кыргызские земли, наши горы, наши озера, наши прекрасные, чудные земли, это как раз, она каждый раз проводит и выставки, восхваляя, прославляя именно нашу благодатную кыргызскую землю, наш край. За что я хочу выразить вам огромную отдельную благодарность. Спасибо вам большое. Мне очень приятно. Эми бул жердеги отурган ар бир кишилер жөнүндө айта берсек, көп маселе. Апаз Жумагулов, сиз ушул жерде тура берчисиз, 4 саат турчусуз, 5 саат турчусуз. Мына азыр билесизби, 30 жаштагы балдар дагы турбайт сиз сыяктуу бул жерде. Кыздар дагы турбайт. Ошол жерден отуруп алып, керек болсо ордунан отуруп алып жооп берип коет. Сиз ушул жерде 4 саат түшкө чейин, түштөн кийин 5 саат турчу. Түнкү саат 2'de сессиялар болчу, түнкү саат 2'de да Апаз Жумагулов ушул жерде турчу.
Могул жерде бир да жолу мен көргөн жокмун. 10 жыл депутат болуп отуруп, бир да жолу көрбөдүм. Апаз Жумабаев премьер-министр катарында 3 жолу премьер-министр болуп келди. Бир да жолу отуруп алып суроо берген, жооп бергенин көргөн жокмун. Сиз билбейсиз деген сөзүн да уккан жокмун. Могул жерде биз ошондо 30 жаштагы жигиттер элек. Каттуу суроо берген болсок дагы, кечирип коесуз, ушул сурооңузду бир кайталап коесузбу? Мен ушул сурооңузга мен өзгөчө жооп берсем болобу? Сиздин убактыңыз болсо мен сизге кирип чыксам болобу? Момундай деген залкар мамилелер болчу да. Сатын düşөн эсиңиздеби? Сиздин эсиңизде да. Кандай залкар? Мен ошондо суктанчумун, мен ушулардан сабак алчумун. Бирок азыр андай жок, Апаз Жумабаев. Анын чети да калган жок. Сессияга жалаң министрлер келип, өкмөттүн жетекчиси келип жооп берчү, азыр бөлүм башчылары келет. Эркин Турмулдугазиевич. Бөлүм башчылары келет. Мына ушундай жерлерге кандай кылып кайрадан ошол улуулукту кайтарып алсак болот? Биз биринчи ошол төрагалардын, жогорку кеңештин тарыхын ордуна коюп, тарыхын изилдеп келип, аны кайрадан жана Апаз Жумабаев айткандай, ким болсо дагы бардык жоопкерчилик жогорку кеңештин башында дегендей, ошол жоопкерчилигибизди баарыбыз сезгенде ошол болот. Төрагалар көп болот экен. Кимди билесиңер десе, легендарлуу 12-чи чакырылыштын төрагасы деп Медет Шеримкуловичти айтабыз. Биринчи чакырылыштын төрагасы деп Алмамбет Матубраимовичти, Мукар Чолпонбаев, Мукар Шалтаков Чолпонбаев деген мыйзам чыгарууда бизде болду, бул киши эл өкүлдөрүндө болду. Ушул нерселердин баары куттуу болсун. Алмамбет мырза, ден соолук бекем болсун. Азыр Металип Мамытович айтты, же Медет Шеримкулович айтты, 70 жаш эмес. Эгер Мамбет Мамакеевичти эстей турган болсок, 70 жаш жигиттин орто өмүрү экен ошол. Ошондой болсун, куттуу болсун, ийгилик болсун. Аманчылыкта дайым жогорку кеңештин желеги бийиктиктен желбирей берсин. Элибиз аман, жерибиз бүтүн, асманыбыз ачык болсун. Рахмат, бар болуңуздар. Рахмат. Урматтуу депутат